akça tabu meselesi bugün de bu gelir daha yavaş güvüttü de şartlıdanın oşolordun bayağı sensatsa üçün bunda orta çaytkanda prasmotor görümdülüğün arttırığı üçün arganda videolordu cüktüğü hareket. Bir oşonun bardağı bizdin uşul masalık malumat karajatında iştigen malumat meyen iştigen adamlarga çoğun teris tasirin tegizip komşuluğa uşular tarqatıp atat degen de bir maniler tap келип атат да. Сиз ушуга кандай карайсыз өзү блогерлердин бүгүнкү күндөгү ишмердүүлүгүнө? Видеоблогерлер, чындай эле ютуберлер, видеоблогерлердин мен баары дебейм, көпчүлүгү ММК'nın журналисттерге бир топ эмети сөз алып келип койду десек болот да. Себеби жөнөкөй элдер баарын бир эле в одну гребенку орусча айтканда баары бир журналисти да бир, блогери бир, видеоблогер, ютубер баарын эле бирдей көрүп калып, бирдей кабыл алып атат да. Анан ушул жерге келгенде бир мындайча айтканда жана утуруп атат да журналисттерчи. Баягы элдернан элдер жанагы орусча сөз бар, people хавайт деген бир. Эмне берсе мындай баягы обложкасын бир сонун кылып жазып тез көр, өшүп кетет, тигинтет, минтет, аңды деген нерселер менен элди тартып алып туруп эле анан ар түрдүү чыгып атпайбы. Ушунун баардыгы биздин да мусорго толтуруп койду да маалыматтык айдыгыбыздычы. Эми муну эмне кылыш керек? Менимче журналисттердин ошолордун иштөө принцибин, иштеп аткан методикаларын, кээ бирлерин жакшы жерлерин алуу менен журналисттер баягы булар жаман деп отура бергенде болбойт да. Унтуп отурса отура беребиз, абал өзгөрбөйт. Ошон үчүн ошолор колдонгон технологияны, ошолор колдонгон техниканы баягы жанагы элдегөнү өзүнө буруу кандайдыр бир методикаларын жакшы жерлерин алып, жакшы максатта колдонуу аркылуу журналисттерге ошол айдынга өтүш керек. Мындайча айтканда эгер ютубта ютуберлер жеңип атабы, жаман маалыматтарды берип, демек биз ошол жака барып иштешибиз керек. Ютубтан жакшы ошол сапаттуу маалыматты коюу менен көрсөтүш керек. Ютубердики эмне маалымат кандай, мисалы үчүн жакшы иликтөөлөр жасап, эки тараптуу, бир тараптуу мындай тараптардын баарын коюп, аргументтер менен, фактылар менен жасап берсеңер, зритель экөөнү салыштырат да түшүнүп баштайт. А бизде алар айта берет деп эле биз өзү дагы эле телевизорубузга рамка кирип алып атпайбызбы? Ошол жанагы соцсетке кирип. Демек бирөш керек муну менен. Анан экинчи эң дагы бир нерсе медиа грамоттуулук деген сөз бар. Медиа грамотность деген сөз бар. Медиа сабаттуулук. Ушул нерсени арттырууга биз жардам беришибиз керек эле. Мынтпесек алданып отура беребиз да.